Ассаламу алейкум, урматтуу Ала Бука районубуздун тургундары, урматтуу видео оюн сүйүүчүлөргө, сиздерге жаңылык. Урматтуу туугандар, Ала Бука районунун Жөй Беленди айылынын кире беришинде ушундай PlayStation, сонун болгон PlayStation клуб ачылыптыр. Бул жерде, урматтуу туугандар, азыркы учурда үч PlayStation бар. Бирок жакынкы күндө дагы кошобуз дейт, дагы PlayStation компьютерлерди дагы кошот экен. Андыктан азырынча үчөө. Ичи, көрүп турганыңыздардай, комфортный, отургучтары баары жумшак, жумшак отуруп алып, сонун оюндарды ойносоңуздар болот. Ичи жылуу, кышында жылуу, жайында салкын, анткени бул жер подвал. Урматтуу туугандар, азыр мен сиздерге, ээси жанымда турат, ошодон кандай оюндар бар, учурда кандай оюндар популярдуу болуп жатат, ошолорду бир сыйра сурап Бизде азыр өзүңүздөр көрүп тургандай Mortal Kombat, футбол FIFA 2024 жана ошондой эле бул жакта телевизордо көрүп тургандай UFC 5, эң негизги оюндар ушулар болуп жатат. Анан кошумча оюндар GTA, Assassin's Creed, баскетбол жана майда дагы гонка оюндар бар. Мынакей, урматтуу туугандар, азыркы учурда ушул оюндар бул жерде бар. Эң эле популярдуу оюндар дээрлик бар деп айтсак дагы болот. Мисалы үчүн, азыр көпчүлүк эле PlayStation ойногондо сөзсүз түрдө футбол ойношот, Mortal Kombat ойношот, UFC ойношот. А бирок сиз ойноп жүргөн оюндар бул жерде жок болсо, келип сунуштасаңыз, ээси ошол оюн, сиз айткан оюнду алып келип, ушул PlayStationге киргизет экен. Сааты 150 сомдон, а? Ооба. Урматтуу туугандар, сааты 150 сомдон. PlayStation 5, акыркы модели. PlayStation 5 экен, урматтуу туугандар, акыркы модельдеги PlayStationдер экен. Сааты 150 сомдон. Мынакей, джойстиктерин да бир сыйра көрсөтөйүнчү. Мынакей, урматтуу туугандар, джойстиктери да ушундай жакшы. Бул жердин адресин айтайын, азыр сыртка чыгып да бир сыйра тартып түшүндүрүп коеюн. Урматтуу туугандар, Жөө Беленти айылынын кире беришинде заправка бар. Ушул заправканын тушунда эле, маңдайында эле Абдыш деген магазин бар. Ошол Абдыш магазининин подвалында жайгашкан. Ошол Абдыш магазиндин ээсине келип эле кайрыла берсеңиздер, сиздерди өзүңүздөрү бул жака алып кирет. Ошол, урматтуу туугандар, биз экранга ээсинин номерин сөзсүз түрдө белгилеп коебуз. Андыктан ал жака чалып, место заранее брондоп койсоңуздар болот. Мынакей, урматтуу туугандар, бул жак Ала Бука тараптан келип атканда Жөө Белендин кире бериши, заправка бар. Бул жерде май алмаштыруучу жай, экинчи кабатында бильярд бар. Бул жерде, ушунун эле маңдайында, мынакей, Абдыш магазинине келе бересиздер. Ушул жака кирсеңиздер, өздөрү ошол PlayStation турган жерге алып кирет.